Бирок чындап таң калдым. Эми мындан да таң калыштуу сүйгөнүмдү мен көрөйүн. Муну эч ким билбейт. Муну бир билсе, классташтарым билет, досторум билет. Андан башка эч ким билбейт, бир туугандарым да билбейт. Мектеп кезиндеги эң биринчини. Азырынча, бирок мен Азыр сиз айтканга чейин эч ким билбейт. Эч ким билбейт азыр. Айткандан кийин баары билет. Канча жашта элеңиз ошондо биринчи алгачкы сүйгөндө? Азыр бирок жубайыңыз бар, э? Азыр Үй бар, бүлөңүз бар. үй бүлөм бар. Базар жок. Келинчегиңиздин аты ким? Гүлнур. Гүлнур. Ошо. Гүлнур эмес, э? Жок, андай эмес. Смело айтасыз го, жок же кесип коесузбу бул моменттерди? Жок, кеспейм. Кеспейсизби? Өткөн иш. Сыйлайсыз, э, келинчеңизди? Сыйлайм. Канча жашта элеңиз ошо биринчи сүйүп көргөндө? 6-7-класс. 6-7-класс. Кайда таанышкансыз? Мектептен. Кайсы мектепте? Токтогул районунун Терек Суу айылынан, Турузбек мектеби өзүм. Ошол кызды элестетиңиз. Кандай, көздү жумуппу же ачык элеби? Көзүңүздү жумуп элестетиңиз, кааласаңыз, көзүңүздү жумуп. Ушул 6-7-класстагы кызды көзүңүздү жумуп элестете бериңиз. Элестетип атасызбы мындай көзүн, кашын, улыбкасын, жылмайганын, чачын элестетип атасыз, э? Ооба. Ал кыз турмушка чыкканбы уже? Чыккан азыр. Эмнеге бирөөнүн аялын элестетип атасың да? Эми өзүңүз айттыңыз ошону. Менин аялым бар, элестетип. Жок, мен аны азыркы кезде элестеткен жокмун, ошо мектептеги окуучу кезде элестеттим. Макул, эми бул жака жазган аракет кылып көрөм. Ошо сүрөт тарта турган неме, рисовалкам бар. Биринчи сүйгөнүңүзбү? Ооба. Бирок биринчи сүйүү никеден кийин болот да, билесиз да. Өзүңүз кийин немени тартып жүрөсүз. Өзүңүз айтып туруп эле кайда. Макул, тамаша атпаймынбы. Бул жака атын жазып койдум, сиз карабай туруң. Атын жазып койдум, көрдүңөр, э? Азыр бир, эки, үч дегенде атын айтып коесуз, макулбу? Бир, эки, үч, аты ким? Айтолкун. Жок. Айтолкунбу? Айтолкун болду. Ошо салам жолдоп койсоңуз болот. Айтолкунга салам, бирок аны эми азыр бул эфирде Айтолкундун күйөөсү көрбөйт эле болуш керек эми, кудай сактасын. Эми ал толук сүйүү да, толук сүйүү да эми. Ал эле бирөөнү сүйүп көргөн жакшы. Мен сизди чакыргандан кийин атайын эми буга эч кимге таарынбаса керек, бир кызык болсун деп сурадым. Ооба, эми бул жаштык кез. Эми мунун сырларын айта албайсыз деп баары айтпайсыз, аны билебиз да. Бирок ошондо деле сиз айткандай ой келе берет да. Эми картаны мейли эсептеп койду, телефондорду пин коддор жазып койду, техника эми ойду окуйт деген ушул келип такайт да, жанагындай ойлоргочу.